Biz hazır Karabura rayonunun Göksay aylındagı gelecekte Aysuluday balvan bolum dep kıyaldangan Jasmin Arzıbayeva degen kichineke kız menen tanışkan geldik. Ой, сен Жасминсің бе? Ой, балбан біз шақан кіреш пе? Жасминден деген балдарменен күреш көргі киносын көріп алып, кішінекке тасмасын. Ұшыл ұсымен дағы танышып кереші деп келдік. Ким білет, бәркен келечекте и Айсулдай олып деген олимпиададан бізге дағы байгап кеттері. Жасмин Арзыбаева 9 жашта. Ал кичине кезинен күрөшкө катышып келет. Бир курдай Жасмин эркек баланы бир нече жолу айландырып чапкан видеосу интернетте топ жарды. Буга Айсулуу Тыныбекова өзү дагы тан берип, Жасминдин өзүнө телефон чалып, аны машыктырууга каалоосу бар экенин билдирген. Айсулуу эже, Айсулуу эже, бизге качан келесиз деп айтсам, экөөбүз сен барасың же мен келем деп да. Аны ушинтип айткандан кийин биз мен не деп айттым? Макул. Канчасында жалгасыз десе, октябрдын ичинде деп айтты. Макул деп дедим. Сен ошол Айсулуу эжеңди көргөндө эмне деп кыялдана баштадың? Айсулуу эжемдей болуп, Айсулуу эжем түрүнөн көрсөм деп кыялдангам. Анан сен чоңойгондо ушундай Айсулуу эжеңдей болуп, чоң-чоң эл аралык мелдештерде жеңем деп ойлоп атасыңбы? Кыргызстан жайлайын желбиреттим келет. Анан ушинтип мен да ушинтип Айсулуу эжемдей болуп биринчи местолорду алсам деп арманым болуп атыр. Сен ошентип кыялданып атканда ошол кыялга жетиш үчүн эмне кылыш керек? Сен азыр 9 эле жашта экенсиң, анан ошол кыялыңа жетиш үчүн кантип даярданышың керек экен? Машыгыш керек, анан залды тыштабаш керек. Күн сайын барыш керек залга. Менин тайнем менен апчам каршы алган. Каршы алгандан кийин сен бийге бар, күрөшкө барба, күрөш ташта кыз башың менен эмнеге барасың деп айткан. Анан макул мен бийге барам деп айтып кеткем. Анан кийин бир күн ага чакырып алды, күрөш болот, келиңдер депчи. Группага жазган. Жазгандан кийин мен бардым айка. Баргандан кийин апчамдар чалса, эмне кылыңыз мени үйдө эле башка жакта жүрү деп айтып коюңуз деп. Ушинтип айттым, анан ушинтип күрөшкө акырында бардым. Жасминдин атасы дагы учурунда күрөшкө кызыгып катышчу экен. Кызынын күрөшкө машыгып, келечекте белгилүү спортчу болушуна материалдык да, моралдык да колдоо көрсөтөбүз дейт ал. Дасторкондун үстүндө отурганда да сүйлөшөбүз, кызым, сен кайсы багытына өзүңдүн көңүлүңө жаккан багытыңа кара. Күрөшкө барсаң, күрөшкү таканса ошо күрөштү калтырбай күрөш жагына барасың. Жок, эртеңки күнү бир күн күрөшкө барам, эртең мен бийге бармакчымын, анан бийден кайта волейболго бармакчымын деген эмне кылбай, өзүңдүн жан дүйнөңдө өзүңдүн неңде кайсы жакты каалайт, ошол жака бар деп кызыма айтсам, кызым, папа, мен күрөшкө барам, болду, мен күрөш менен кетем деп анын колдойбуз кызымды. Айылда Жасмин балдар кыздар болуп чогуу бир залда машыгат. Кээде килемге өзүнөн улуу кыздар менен чыкса, кээде эркек балдар менен чыгып күрөшөт. Эрнист Тургуналиев алардын машыктыруучусу. Жасминдин өзгөчөлүгү бул башка кыздардан айырмаланып, спортту биринчи орунга коюп, ар бир машыгын убагында келет, кечикпейт, калтырбайт. Эң негизгиси бунун мындай айтканда патриотический дух бар бул кызда. Патриот кыз. Кыргызстандын өзү айткандай Кыргызстандын желегин желбиретем деп жүрбөйбү? Ошодон эле байкалат өзүн. Мен айтып кеттим го жогоруда. Бир природный данный болуш керек депчи. Бул кызда бар ошондой. Жасмин күрөштөн сырткары сабагын жакшы окуйт. Апасына жардам берет. Ал кичине кезинде врач болгусу келген. Бир күнү байкесин машыгуу залына ээрчип барып, күрөшкө биротоло кызыгып кеткен. Эми ал Айсулуу Тыныбековадай болсом деп кыялданат. Айсулуу эжемдей болуп күрөшкүм келет. Айсулуу эжемдей болуп дүйнө ар бир жерди уткум келет, биринчи местолорду алгым келет.
А күрөшкөн өзүңө жагабайбы? Ооба. Эч жериң оорубайбы анан бир жериңде? Тура эмес кармалсам эмне болот? Ачыл эжең олимпиадага барып күрөшүп жатканда көрдүңбү? Ооба. Аябай монтип отурдуңбу? Ах, жеңсе экен, жеңсе экен дедиңби? Ооба, жеңсе экен, биринчи эместен алып кетсе экен деп ойлогом. Анан ачыл эжең жанакы сенин кайсы бир жерде 3-4 жолу ала салып күрөшкөн видеоңду көрүп алып, ушу кызды мен машыктырсам деп ойлогон экен да, анан силерге чалгантырбайбы? Ооба. Анан ошондо эмне деп ойлоп эдиң ал чалып атса? Чалгандан кийин мен алып кете ошоктон мен залга барамбы деп ойлогом. Сүйүндүңбү? Сүйүнгөм, айсыл эже кандай экен деп көрсө ушундай экен. Көрсө кандай экен? Көрсө күчтүү. Көргөнүң менен эле көрүнөт экен. Анан толкундандыңбайбы? Ооба. Ыйлап экен турбайсыңбы? Эмнеге ыйлап эдиң? Билбейм, көзүмө жаш айланпаган ушуга неылам. Ошо эжекең чалып койсо, э? Мен сени машыктырам десе, сен ыйлагың келип кетти. Ооба. Боорукерсиң го, э? Жанагы балдарды сен катуу ала салып чапканда аларга бооруң оорубайбы? Бир жери ооруп калат деп. Боорум оорубайт. Башка кыздар менен күрөшкөндө аяйсыңбы аларды, бир жери ооруп калат деп? Ошол эле кызды эле аячумун, башка эч кимди аябачумун. Эч кимди аябайсың уже, э? Сен ошол күрөшүп атканда кайсы жеринен азыр кармап, кайсы жеринен чалыш керек деп ойлоносуңбу, же баягы машыкканыңды үйрөнгөн нерсеңди эле жаза бересиңби? Биринчисинен көзүнөн карайм. Көзүн эмне карса ошол жерди карайм. Күрөшүп аткан баланын кыздын көзүнө карап туруп аласыңбы? Көзүнө карайм. Мен бутума кирейин десе эле ушинтип мен деле анткунан эмелеп кетем да. Анан ушу күрөшүп апаңа жардам берип мектепте жакшы окуйт экенсиң. Кайсы предмет сага жагат? Кайсы сабакты жакшы көрөсүң? Мага эми англис тил сабагынан окуп баштадым. Англис тил сабагы жагат. Математика сабагы жагат. Дагы адабий окуу сабагы жагат, кыргыз тил сабагы. Ошолордун баарынан беш аласыңбы? Ооба.